1926-жылы Кыргыз Улуттук Академиялык драма театры түптөлгөн деп жүрөбүз. Тагыраак айтканда, бизде студия ачылган болчу. Дал ушул студияда биздин алгачкы туңгуч биздин театрыбыздын түптөөчүлөрү окуган. Ошол окугандардын бири Кыргыз Улуттук Академиялык драма театрынын эң башында турган инсандардын бири Кыргыз ССРинин эмгек сиңирген артисти Алжанбай Сарбагышев. Бүгүн ошол агайды эскеребиз жана агайдын уулу, кызы, күйөө баласы бизге келип отурат конокко. Кызы Раиса Алжановна, уулу Асылбек Алжанович, күйөө баласы Муса Кожоев, Шайлыбек агайлар келип отурат. Саламатсыздарбы? Куш келдиңиздер. Сиздерди көрүп аябай кубанып атабыз. Мен өзгөчө толкунданып атам, себеби ушундай залкар инсандын балдары, кыздары ушул күндө бар экени, атасын эскерип ушундай биздин студияга атайын келгениңиздер аябай кубандырып атат. Рахмат сиздерге. Мына эми 26-жылы театрдын түптөлгөнүнө бир кылым болот деп атабыз. Ушул инсандарды эскербей койсок, бул биз үчүн бир чоң күнөө. Раиса эже, биринчи сизден баштайт окшойбуз. Ушул агайдын 26-жылы ушул студияга кандай болуп келип калганы жөнүндө айта кетсеңиз. Мен орысча сөйлей Айта берейин. бериңиз орусча. В 1926 году папа поступил в студию. В студию учились знаменитые в то время люди. Это Монгол Кутубаев, Пацамалы Ишимбеков, Шамшит Тюменбаев, Ашралы Баталиев, Айвашев и многие другие. Ну, в 27 году Хожон Нашреддини, а также Хайглу Какей, папа играл роль Чойбека. Чойбек – это старик, которому было под 80, имея 4 жен, собирался жениться на малой Какей. А ему было 21 год. Вот представляете себе, молодому человеку 21 год, а играет роль 80-летнего старика. Грим, парик, голос, конечно, но все равно вот это он вошел в роль полностью так, что сыграл на высоком уровне. Никто не подумал, что это играет роль старика молодой человек. 26-жылы театр ачылса, ата бул жакта күбөлүгү турат, мынакей бизде. Ошол кездеги күбөлүк сакталып калганы дагы аябай кубандырат да. Кыргыз ССРинин эмгек сиңирген артисти деген наамды 1939-жылы алыптыр. 1939-жыл дегенде биздин тарыхта калган декаданы элестетебиз. Ошол декадага Алжан агай дагы барган да. Ошол декада жөнүндө айтып берсеңиз, кимдер барган биринчи декадага? 39-жылы он получает звание заслуженного артиста Киргизской ССР за такие спектакли, как Джан играл в таких же спектаклях до этого. Джан Турмуш, Эски Турмуш, Ажал орнунда, Джан Мырза, Козголон и так далее. Что можно сказать о декаде? Он был участником первой декады. Чакыруусу да бар экен, апа. Чакыруу билети бар экен декадага. И был в числе первых основателей этого театра. О нем великий драматург Көпбек Кумшалиев говорит, что если вести разговор об историческом становлении и развитии киргизского театра, то в первую очередь мы назовем Алжана Сарбагышева как одного из основателей этого театра. Действительно, он был одним из основателей, потому что театр открылся в 30-м году, а он поступил в студию в 26-м году. В Кыргыз драмтеатре он работал с самого начала до конца. Вообще он все время работал только в театре. 58-жылга чейин иштептир, 58-жылы ооруп калды. Оорубаса балким дагы эле иштей берет эле. И до конца жизни он работал в театре. Он полностью отдавался работе. Он забывал обо всем. Для него было главное
сцена, театр. Ну, я сказала, в каких ролях он играл. Например, ревизор городничего. Уулуна сөз берели апа, Алжан агай ата катары кандай ата эле? Кайсы жашыңызга чейин атаңыз менен чогуу болдуңуз? Я хочу добавить то, что сказала сестра, все правильно. Но я хотел бы добавить, здесь надо подчеркнуть, что он, простой крестьянский сын, пришел в театр, не обучаясь искусству драматическому, вообще театру и так далее. Вот, видать, у него был все-таки природный дар, который помог ему стать и помочь создать театр, потом заслужить звание. Вот это я бы хотел просто добавить. А так я как сын, конечно, я его потерял очень рано. Мне было всего 13 лет, когда я его потерял. Вот. Я его помню, конечно, таким добрым, мягким человеком. Вот. Мне хотелось бы сказать, что отец часто меня брал в театр, иногда брал на спектакли, иногда брал на репетиции. Вот. Особенно мне нравились, когда он брал на репетиции, то есть была возможность за кулисами в гримерной там или где там их оборудование, там вещи. Мы обычно дети этих артистов там, вот, Чокубаев был такой, Ашер, вот, там Раскуловские дети. Мы брали там мечи, щиты, одевали шлемы. Ну, они большие были, неудобно, но все равно играли там в батыров, там устраивали турниры. То есть, ну, он привил мне любовь к театру, которая, я думаю, до сих пор во мне это и есть. Вот. Я не только в драматический хожу, я хожу в оперный и филармонию. То есть вообще привил к искусству. И что бы я еще хотел сказать, что мне запомнилось? Мне запомнилось, что мы раньше жили там по улице Ворошилова, потом она спортивная, потом Тоголок-Молду стала. Вот. Там было 2 больших двухэтажных дома, где жили все деятели искусства. В нашем дворе жили такие именитые, потом Ибрай Туманов, там Муса Джангазиев. В подъезде, Вот. не во дворе, В подъезде, в там. нашем подъезде. Сарбагишев, Урана. Отунчу. Отец Урана. Мы жили 2 Сарбагишевых, мы на 1-м этаже, они на 2-м этаже. У них Уран, у нас Сапар, у них Толкун, у нас Рая, у них Зина, у нас я был. То есть у них 3, у нас 3. Вот мы как-то на 2 этажах жили. Вот. Двор был такой хороший. Вообще вот эти тяжелые годы 50-е, по-моему, оно проявилось, что люди были более человечные. Они, несмотря там Орус-Хорвыз, играли вместе в лото, там шутили. Вот папа тоже любил вот в этом обществе что-нибудь рассказать, посмешить вот этих соседей. Вот. А мы с детьми там, конечно, играли. Ну, еще я могу сказать пару слов насчет того, что он меня возил в киностудию на дубляж. Вот. Киностудия была рядом, за нашей 33-й школой, тогда Киргизфильм. Маленькая такая была. Вот. Но возил он меня ночью, потому что дубляж проходил всегда ночью. Да, возил нас Борис Новиков. Вот этот дядя Боря, я помню. Вот. Ну, я тогда маленький был. Но мне запомнился, скажем, одна роль моя. Это я на киргизский озвучивал
роль героя фильма «Орленок». Это старый фильм, Мосфильм, наверное. Я не знаю, в общем, короче, на русском языке, а мы на киргизский переводили. Вот. Мне он запомнился. Вот. Ездили, правда, ночью, но все равно это было приятно. Я чувствовал, что я там работаю прям так. И этим я гордился. Вот. Ну, можно было бы пару слов. А эмнеге театрга улап кеткен жоксуз атаңыздын жолун? Да, жизнь была, конечно, тяжеловатая. Мама осталась с 3 детьми, вот. И мне хотелось побыстрее заработать деньги, помочь дома, семье, себе хотя бы там. Вот. И поэтому трудновато было. Поэтому хотелось побыстрее научиться, выучиться. Вот. И я закончил экономфак. Вот. Райса апа, сизчи? Сиз эмнеге театрга келген жоксуз, атаңыздардын жолун жолдоп? Мама была против. Она не хотела, чтобы я была артисткой. Говорит, анда семьян болбойт. Күндө эрте менен кетесиң, кечинде келесиң, кечинде кайра репетиция. Ким билет? То есть на будущее не надо. Это хорошо. Я артистка, муж артист, мы друг друга понимаем. А кто у тебя будет потом, непонятно. Но она в оперной работала, Рычи Волчи, а папа в драмтеатре. Но за нами смотрел бабушка Хальчапа. Да. Что еще могу сказать? Наш отец, Альдиан Сарбович, был очень добрый, отзывчивый, очень действительно скромный человек. Үйдө деле, театрда деле сиздер чыгармачыл адамдар менен чогуу болгон турбайсыздар? Ошон үчүн Малдыбаевдин аял Батипа эже, Рыскуловдор, Гумушалиева, Бакен Кыдыкеев баары мени жакшы таанышат. Мени кызым деп койчу. Мындай көбүнчө мен папа менен жүрчүмүн. Үйдө жалгыз калбасын деп эркек балдар да. Мени дайыма ээрчитип алышат. Такай эле көбүнчө папа менен болчумун театрда. Ушундай залкар инсандын күйөө баласы болуп калуу бактысы баарына эле буйрубайт агай. Кандай болуп Райса апаны таап алдыңыз? Эми баягы жаш кезде, анан кийин менин Мыңжан Аржанович Тилөөбеков деген казак досум бар эле. Ал болсо эжеси Өмүрзаков Садыбакас деген ошол убакта ЦК комсомолдун биринчи секретары болуп, кийин советтик партиялык иште чоң эмгек сиңирген абдан акылдуу адам болгон. Анан ошол кишинин аялы Алимеже абдан таланттуу врач, заслуженный врач Кыргыз Республикасын деген наамга татыган ушундай мыкты акылман адам эле. Аны ошо тиги Мыңжан досум ээрчитип, ошо эжесине алып барып, анан айшылар аркылуу анан Райса Элжанына таанышып калып, анан ошентип биз кийин үйлүү жайлуу болуп, асыл кичирээк болчу. Мен ошо Ленинградка барып кандидаттык диссертациямды жактап келдим. Райса Элжанов библиотечный институтун бүтүп келди. Анан кайра келгенде мени ошо экономика факультетин бүткөм, ошол факультетке мени кайра декан кылып шайлап коюшту. Папаңыз жок болуп калган экен да, Жок болчу. Канча жашыңыздан калдыңыз, Райса апа? 18-19 жашта. 19да. Жаш калыптырсыздар, Анан турмушка кийинчерээк чыксаңыз керек окугандан кийин. Алжан Сарбагышевдин күйөө баласы деген бир жакшы статус бар го сизде, агай. Ошол бир жерде жардам бердиби турмушта? Жардам берген жагы эми мен тиги театрда иштебегеним менен бизде
üy-jay bolup, kös bala çakyraly bolup, telp bagaly bolup, anan iş degende balany bagyş degende oňa emes de. Anan apama bizge köp jardam berip, bizdi bu tuzga turguzup, bizdin baldarybızdy çoňaýtyp, adnarymende asyldy tatnaka kılıp çoňaýtyp, er jigit kılıp östürüp, oşondoy Enes. akılman adam ele de, menin kaynenem, Reselcan'ın maması. Abdan akıllı adam ele. Emi erkek kişiler de ele ançalık oşondoy bilimli bolup, turmuşta şunday bala akırasına jardam bergen Ayşidey akılman adam yok. Şunday barın bilgen, barın ordu menen jasagan, kolundan da iş gelçi. Dikken giyimlerin görseňiz kandaýsa. Anan baldarında jakşynakay bagyp, anan oşon menen katar ele, mena emi biz biyola kızı bolup atabız da. Bizge de jardam berip, bizdin baldardy goşa östürüp, oşo bizdin baldardyň göbü oşo apama dep koşçu. Oşo apamasynyň golunda östü. Menin ata-enem bolsa te jumgal, alys biýakdan. Anan oşo uluu kısım oşo ata-enemin golunda östü, kalgandarynyň barysyn şu apama, barys apama dep apama östürüp, bizdin üýlebüstü butuna turguzgan akıllı enebis bar ele da. Ата кандай да жардамчы эле ролуна кандай мамиле кылчу эле? Тетрадьты бар деп атпайбы кызым? Да, тетрадь жанда çok işlеген Күмүшелебеже, Кыдыкебеже эмелер айтчы. Биз деген Күмүшелебе дамында эме сүйлөйт да. Бирле тетрадь кармайбыз. Эмне үчүн мындай тетрадь абдан слишком толстый деп. Көрсө он репетировал, вот режиссердин артына отуруп алып, ким кандай роль болсо ошонун баарын эметип, в случае, если кто-то из актеров заболел, он тут же не было, что вот это спектакль сорвался, заболел артист деген болчу эмес. Папам сразу же заменял его. То есть он жил сценой. У него тетрадь была 2 раза больше деп Күмүшелева эже айтчы. Действительно, он полностью жил сценой. Он не представлял себе жизнь без сцены. Мынакей булардын баарын тең эле сактап жүргөн турбайсызбы апа? Ушул күнгө чейинчи. Мына заслуженный артист деген мына 39-жылы алат. Муну тигим Москва берчү да. Анан народный артист деген наамга деле через Москву. Мурун генерал, Кыргызстандын генералы тетиги Москвадан эметчи, утверждали. Первая декада, там, конечно, были собраны самые лучшие таланты нашей республики, в которых участвовал не только папа мой, наш, но и все видные деятели искусства, композиторы, музыканты, артисты, ну, все. Вот там где-то портрет есть большой. Декададагыларды биз билип алалы, кимдер барганын көбүбүз билбейбиз да. Сиз айтып Мынакей папа Алжан Сарбагышев, Мураталы Күрүнкеев, Сайра Кейзбаева, Муса Баетов, Аманкул Кутубаев, Калинин, Анвар Кутубаева, Хаким Темирбеков, Малдыбаев, Касымалы Эшимбеков, Абыгадзыр Айбашев, Ибрай Туманов, комузчу, Фере, Маликов, Васильев. Көчөсүнүн сүрөтүн дагы көрдүм да. Көчөсү кайсыл, өзүнүн туулган жериндеби, кайсы жака көчөгө берилген? Өзүнүн туулган жерине коюлду. Мопурга деп коет, азыр Алга деп коет, совхоз Алга. 2001-жылы коюлду. Урматтуу биздин театр сүйүүчүлөрү, бүгүн бир өзгөчө маек болду.
мен өзүмөн өзүм толкунданып, сөзүм оозуман түшүп ушундай бир абалда турам. Анткени ушундай бир залкар инсандардын балдары керек болсо ата энесинин моундай документин сактамак тургай, ошол ата энеси кандай образдар жараткан, деги эле ал кандай инсан болгондугун билбеген, айтып бере албаган инсандар көп эле көрөбүз да. Анан мен Раиса эжеге дагы, уулу Асылбек байкеге дагы, күйөө баласына дагы баарына ыраазы болуп отурам. Анткени ушул 39-жылы чакырылган момундай билетинен бери керек болсо мынакей эмгек сиңирген, кыргыз ССРинин эмгек сиңирген артисти деген күбөлүгүнөн бери, момундай карабайсыздарбы, төш белгилеринен бери баарын тең сактап, тим эле көздүн карагиндей барктап жүрүшүптүр. Мындай балдар негизи чанда көчөсүнүн атынан бери койдурушуп, бул инсандар, кыргыз театрын түптөгөн инсандар бир кичинекей айылдын көчөсүндө эмес, бир чоң шаардын көчөсүндө аты турса, өздөрүнүн эстеликтери турса борбордо, буларга жарашат болчу. Сиздер аман болуңуздар. Ошол улуу инсандарды көргөн адамдар аман болсун. Атам өлсө өлсүн, атамды көргөн өлбөсүн деген сөз бар кыргызда. Ошол залкарларды көргөн сиз аман болуңуздар, Айса апа. Сизге рахмат. Бир табылгыс кенч бердиңиз. Мен эртең менен даярданып сиздер келет дегенде бир даярданып анан аябай толкунданып, могу кишилер кимдер болду экен деп жаңы эле колума бербедиңизби? Анан ким болду экен деп анын арасынан керек болсо атаңызды таппай койгом да. Кимиз болду экен депчи, тааныбай. Өзүм даярданып көрөйүн депчи. Анан муну даяр кылып жазып келип бериптирсиз да магачы. Аябай ыраазы болуп атам. Аябай ыраазы болуп атам. Мен үчүн жаңы барак ачылды. Раиса апа, аман болуңуз, ден соолукта болуңуз. Кудай буйрса, ушул театрдын 100 жылдыгында ушул төрдүн көркү болуп, атаңыздын атын өчүрбөй, ушул жакта бир театрдын сыйын көрүңүз. Рахмат. Сиздер дагы апа. Алжан Сарбагышев убагында Кыргыз Республикасынын эл артисти, радио режиссер, актер Турсун Нуралиев менен дагы дос болуп сапарлашып болгондон кийин Турсун Нуралиев дал ушул инсанга арнап төмөңдө ыр жазган экен. Тарыхтан уксак өткөн кечээге, таланттын өткөн нечене, алар бир аккан алыптайра, ага бир кайдан жетели, антсе да козгой барбагын, алжа кемди азыраак айта кетели, аңтарып кылым аралап, алсыздар алыс кетеби, алып талант болбой алжанбай, азырга чейин жетеби, ой болбой учкул канаттуу, оргуштап чыксаң тың кайдан, жалыны болбой жүрөктүн жаралсын тунук сыр кайдан, өзгөчө өнөр кананы өздөштүргөн ал кайдан, койкумдуу нака өзүңдөй, курт сөз жок алжан сөзүңдөй, ордосун тапкан артисттин оттуу көз болбойт көзүңдөй, билгенге ал бир турмушка бир келип кеткен өкүлдөй.